Олардын айта турган Аска, токтойлу. Биринчи дастарканга дуа кылып алайлы. Жакшылап, анан берген чайына дуа кылып алайлы. Анан кийин айтатканды айтып, чайдан ичип отура беребиз анан. Ооба. Нарагы базар болуп кетет. Ага чейин бирөө сүйлөнүп, бирөө мынчыкпай турат. Ата берип алгыча туруп тургула. Дастаркан дуа чүчүк. Ким сөз кылып сүйлөп алган? Майли. Майли. Баардыгыбыз эле дуа кыла тургандар экен. Эмнеден азыр тааныгандар бар экен, тааныбагандар бар экен. Ону Бактияр укабызды көп эле сөзүн угат экен, өзүн тааныбайт экен. Могу Газ берек басы мындайрака. Столго чык, столго чык. Ортого кел, ортого. Столго коюп берсең. Могу тууганыбыз, мына аты Бактияр, мына Алдиярованын баласы. Бул Россияда жүрүп дагы көп сот туугандарыбыз ошол жерге ишке тартып, андан кийин жардамды берди атайын. Азыр дагы мына ошону айтып бала, мына Бактияр, мына Россиядагы токумун деген бар, ушунун колунда иштеп, ошол жерде жакшы жардам берди. Мына Алдияр жүрүп, ата куржуңа салып чоңойтуп эле Кудайдан кайткан ушу болот. Мына элибизге, журтубузга кыйла жакшылык иштерди кылып атат. Мына коштоп коштоп ат алып, мына өскөн айткандай. Бисмиллахир-рахман. Мына кечээ дагы бир мал союп, эки саң кылыптыр. Мына жерде спеска бериптир, мына жерде алигинде жардам кылган жерлерге түрлөрү менен бериптир. Кочкол элине бериптир, Кудайым ошолорун кабыл кылсын. Бүгүн мына ушуга да спонсорлук кылып, Пайдалуу Бактияр берди. Биздин ошо туугандардын ынтымакчылыгын алып келип, ушу атай тайын союп, дуалайын деп жакшы ниеттери менен жүрөт. Мына шаарлардан үйлөрдү алып атат. Мына баардыгыбызга ошо бала чакабызды мына тааныбайт эле тааныдык. Анча мынчасы деми Бактияр шаарга барганда мусапыр болобуз. А ишке алып, кичине көтөрмөлөп, элди, журтту көрүп атасың ошо. Жакыр жукур адамдарды чакырып, кичине кол кабыш кылып, жерде дагы ошо атың чыккандай кылып, буягына дагы сүдүрө. Мына өскөн эми айтты го, сүдүрөйлү, аксакалдардын айтканын кылайлы деп. Ушу элде, журтта бир эле сокулар эмес, бүтүн сотекени тарткын. Любой жакшы адамды, өрөөндөрдү тарткын. Андай кылып бөлгөн туура болбой калат өзү. Ошол эми кечээ күндөрү эми жакшы улактар тартып барып атат дос жарына. Эми алдында эми жакшы ниеттер болсо эле, ошолорго жакшы тилектешпиз эми жетишине. Эми ушунун кылган кызматтарын айттым аксакал. Туура. Алдияр машинени мингизип койду. Рахмат. Айына 10 000, 15 000ден пул берип турат, ошон үчүн Алдияр, Алдияр болуп турат. Ооба да. Мына палвандарга аттарын берип чаптырып коюп атат, спонсорлук кылып. Бул ат дагы, чоң дагы, палван дагы, кыз дагы элдик болот да. Кудай мына кошкон экен, мына чаап атат атын, Кудай жеткире берсин. Палваныбыз болсо дагы жакшы болот. Алам элдики. Кызыбыз болсо Жашаган жокпу? Демек, биринчи келгенде айтып коеюн эми. Мына жерден келсем эле бир бала тосуп ал десең, ким баласың десем. Бактияр сен ким баласың? Алдиярдын баласы экен. Караңгыда кимдерге чырап келип таанып алдым. Сени ким көрдүм? Дагы тааныбаган үчүн. 10 метр Рахмат. Мына айтып кетти, айтып кетти, аба. Сорбого салып чоңойткон базарында, а? Ооба. Өткөндө жылкы баккан да. Неде жама, рахмат. Бактияр, дара уюштурган жаштар, биздин келечегибиз силерсиңер. Келечегибиз мурт силерсиңер. Сыйлай турган силерсиңер. Урматтай турган силерсиңер. Чай бере турган силерсиңер. Мына жаңы жылда жаңы жылыңыздар менен баардыгыңыздардын аманчылык болсун, токчулук болсун, барчылык болсун, бекилдик болсун, ынтымактын жылы келсин. Ар дайым мына жаңы жылда жаңы ден соолук болсун. Ден соолук болсо баардыгы болот. Ден соолук анан байлык дейт. Анан алиги байлыкка болуп кетпешибиз керек. Секи болсо, элден дуалар болсо, өзүңөр билесиңер, жамгыр менен жер көгөрөт, ата менен эл көгөрөт деген өтө туура нерсе экен да бул. Анан кылсаң, келечегиңер алдында. Эртең менен мага Мурат айтты, кызылса, той союп, эме, тай союп, мына кылган келин балдарга айтып керек деп койгон Мурат. Анан жакшы, сага рахмат, Бактияр. Атыңды эле эме көрүп отурам, өлүңдү эле эме көрүп отурам. Бекмат. Ооба, алып келгин деп жазып жөнөттү. Рахмат. Мына атаны сыйлап, атам айткан, чыркынычы кылып атат, машинаны алып берди, мындай болсо ушундай кылып атат деп айтты. Сен тааныбай, эми тааныбайсың. Ушундай бала жакшы чыкса, ата энеге жакшы жардам берет. Бала жакшы тууганын уругуна, элге жакшы жардам берет го, муктаж болот. Ал үчүн мекениңди сүйүп ойгон, жеңишке жете алабыз эңсеп жүргөн. Элиңди, жан дүйнөңдү кенен койсоң, тар жолдо тайгаланса канча.